Менин атым Азамат Жаналиев. Азыр 29 жаштамын. Жөнөкөй архитектор жана графикалык дизайнермин. Жер планетасында жайгашкан Кыргыз Республикасынан чыктым. Дүйнөнүн аба учкучун колдонбостон 6 жылдын ичинде 5 материкти ар кандай жолдор менен басып өтүп жана улуу кыргыз жолун ачып дүйнө бетине из калтырып кетүү бул башкы максат. 6 жылда ар кандай окуяларга, учурларга даяр болуп, аягына чыгып, аман эсен үйүмө кайтып келүү. Артка жок. Анткени бул Азамат Кыргыз изи. Азамат Кыргыз.